Мына, эң биринчи биз мечта. Баардык адамда мындай мечта деген эмне? Биз каяка жөнөгөнүбүздү, жашоодо эмне каалаганыбызды аябай тактап алышыбыз керек экен. Биринчи мезгилде каяка жөнөдүң, жашоо, кандай жашоо каалайсың, бир жылдан кийин кандай жашоо каалайсың, 2 жылдан кийин, 3 жылдан кийин, 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин кандай жашоо каалайсың, ошону билиш керек экен. Биз каяка жөнөгөнүбүздү билбесек, ондо никогда жетпейт экенбиз. Мисалы, сиз бүгүн келдиңиз Рамазанга. Мына сиздин үйүңүз, мына сиздин үйүңүз, мына Рамазан, мына үй. Ар бириңиз өзүңүздүн үйдү ойлоп отуруңуз. Азыр үйдөн Рамазанга чейин келүүчү жол бар э. Эми сиз азыр Рамазанда отурасыз мына жерде, себеби үйдөн чыкканда сиз билгенсиз каяка жөнөгөнүңүздү. Тескерисинче карап көрөлү. Гүлбара үйдөн чыкты, бир жака барып келейин деп жөнөдү. Бир жака барып келейин деп, жасанып алып, жакшынакай болуп чыкты дагы жөнөдү үйдөн. Бирөө сурап атат, балдары мисалы: «Апа, каяка жөнөдүңүз?» — десе, бул айтат: «Бир жака барып келейинчи», — деп кетип атат да. Кантип ойлойсуз, жетеби? Жетпейт. Жетиш үчүн четко билиш керек адрести, даже каяк менен барып четко билиш керек, правильно? Бара турган жерибизди аябай точно билбесек, биз жетпей калат экенбиз. А к сожалению, биздин каяка жөнөгөнүбүздү, кандай жашоо каалаганыбызга определенный эмес экен көбүнчө. Жаңы бир жака барып келейин деп кетип атканга окшош эле кетип атат экенбиз да. Үйдөн чыгыппыз да, кетип, каяка жөнөдүң десе, бир жака барып келейин дейт экенбиз да. Ошо кандай жашоо каалайсың, 5 жылдан кийин эмне каалайсың, 10 жылдан кийин эмне каалайсың, 20 жылдан кийин эмне каалайсың, билбейт экенбиз. Бир жака барып келейин деген нерсе баардыгы каалайт экен жакшы жашоо. Ким жаман жашоо каалайт? Ким балдарына бир жакшы нерсе калтыргысы келет карыздан башка дагы? Баардыгыбыз. Баардыгыбыз. А эмне кылып атабыз ошол үчүн? Сиз жасап аткан, ушул мезгилге чейин жасап аткан жолуңуз, ушул мезгилге чейин басып келген жолуңуз сиздин балдарыңызга жакшы жашоо калтыра турган, балдарыңызга бир нерсе калтыра турган бир картина болдубу? Пенсияңыз калбайт экен, сразу билиңиз. Менин атам өтүп кеткенден кийин бир айдан кийин пенсия кыскарды, все, ол калбайт, сразу айтам. Дагы эмне калтырасыз балаңызга? Мисалы, азыр канча жаштасыз? Паспортуңузду караңыз. 5 жылдан кийин канча жашка чыгасыз, 10 жылдан кийин канча жашка чыгасыз, 15 жылдан кийин канча жашка чыгасыз? Алла Таалам өмүр берсе, ошол 15 жылдан кийин сен ким болосуң? Балаңдын башына бала болосуңбу же жөлөк болосуңбу? Ойлонуп көрүш керек ушунун баардыгы жөнүндөчү, правильно? Балаңдын башына бала болуп, оорукчан үйдө болор болбос пенсияны карап отурасыңбы, көзүн карап ар кимисин, или сен өзүң ошол 15 жылдын ичинде мына жерден иштеп, акча таап, успешный болуп, келечекке болгон, өзүңө болгон и балдарыңа болгон бир картина көрсөтө аласыңбы? Баягы адамдар бар э, баары өлөбүз дегендер бар. Баары өлөбүз. Мен 500 000 тапсам да өлөт экенбиз, таппасаң да өлөт экенсиң, башка мамлекет кыдырсаң да өлөт экенсиң, кыдырбасаң да өлөт экенсиң. Сен өлсөң, балдарың өзүнүн тиричилигин эптеп кылат экен баары бир. Ошентип, ушундай да жашаса болот экен. Бирок бир нерсе калтырып, башка мамлекетти көрүп калып, кичине көбүрөөк акча таап, бирөөгө жардам берип өлгөн ол жакшыраак экен. Мен ошону тандадым, мисалы, лично ошону тандадым. А ал үчүн сен эмне кылганга даярсың? А мечтаң барбы? Кандай мечта бар? Мечта десе, мен түшүнгөн эмесмин. Анан Сары банка менен менин мечтамдын кандай тиешеси бар? Алоэ көрсөтүп атат бир да, бул алоэ экен, майли, ол менин мечтама анын кандай тиешеси бар? Мен просто түшүнгөн эмесмин. Ошол алоэ аркылуу биз өзүбүздүн мечтаны ишке ашырсак болорун мен түшүнгөн эмесмин, көрдүңүзбү? Ошол нерсени түшүнгөн эмесмин. Көп адамдар келет, алоэни көрөт и кетет дальше. А мен бул жерге келгенде алоэ көп көзүмө көрүнбөдү, потому что мага көбүнчө келечегим, менин будущийим мага туман болчу, эч эле көрүнгөн жок. Эмне кылам, кандай кылам? Жогорку билимим бар, университетке барып мугалим болсом, болор болбос тыйын алат экенмин, мектепке барып мугалим болсом тоже. Менде беш балам бар, ону кантип багам? Азыркы заманда 15 000 сом менен олорду багыш кыйын, требование чоң, мектепке акча төлөп атабыз, башка баскан турган баардыгы акча болуп атат да. Мен өзүм бай жашоодо чоңойгон эмесмин, мен өзүм карапайым, жөнөкөй семьядамын. Ошон үчүн кедей болгондо мен аябай корктум. Эми көп корккон нерселерим бар, ошонун бирөөсү кедейликтен корктум да. Себеби кедей болгон жакшы эмес экен, каалаган нерсеңи кие албайт экенсиң, каалаган нерсең, каалагандай жашай албайт экенсиң, бирөөгө жардам бере албайт экенсиң, всегда бирөөнүн башына бала экенсиң да. А зачем ошонун кереги бар? Андан көрө бай жашагандан мен жаман нерсе көргөн жокмун да. Ошон үчүн менде мечтам бар эле, менде тоже жакшы жашоого мечтам бар эле. 30 жыл жакшы жашайм деген үмүттө жашадым. Мына бара турган жерим туман, ошо жакшы жашоо жака кетип атабыз. Мына, Рамазан, сиз каякта жашайсыз, мисалы? Мен Анарда. Анарда жашайсыз. Рамазан жакта көп нерселер бар. Рамазан жакта келечек бар, Рамазан жакта Рамазан бар, Рамазан жакта ал жерде үчүнчү банянын эски зданиясы бар, ар нерсе бар да. Ушул Рамазан жака деп жөнөптүм да, именно каерге экенин билбеппин. Жашоодо жакшы жашоо жака карап жөнөппүн, бирок точно билбеппин. Ондо билбейсиң, даже ушул катарга келгенде дагы башың адашып калат экен сенин, правильно, эгер точно адресиңди билбей. Ошон үчүн бизде мечта деген нерсе бул четкий определение. Сен прям жазышың керек экен, кандай 5 жылда эмне өзгөрүш керек сенин жашооңдо, 10 жылда эмне өзгөрүш керек, 15 жылда эмне өзгөрүш керек, бир жылда эмне өзгөрүш керек, бир айда эмне өзгөрүш керек, бир жумада, эртең эмне өзгөрүш керек. Каждодневный план, ар бир неделяга, ар бир айга, ар бир жылга, анан 5 жыл, 10 жыл кылып туруп ушунчалык бөлүшүбүз керек экен да. Азыр мурдагыдай жөн эле жашай берген кыйын болуп калыптыр. Жашай берсе болот экен, бирок эртең кыйналып калат экенбиз же мындай эмеспи? Ошон үчүн азыр бизге ушундай мына мечта деген нерсени тактап алышыбыз керек экен. Эми мечта деген нерсени билебиз э, мечта эмне экенин билебиз, которулган кандай кыял э. Кыял. Кыял. Баардыгы жакшы кыял, эч ким бомж болоюн деп кыялданган эмес. Бирок бомждор бар. Бомждор жаман адам деген жерим жок, олор деле, может, жакшы адамдыр, бирок бомж болуп калды. Ким кичинесинен мен бомж болом деп мечтайт экен? Ондой жок, правильно? А почему ол бомж болуп калды? Потому что четкий каалаган жерин билген жок. Примерно жакшыраак жашоо. А турмуш деген мына жол деген, мына турмуштун жолу, мына жол, биз басып өтчү жол. А мына жол бул аябай кыйын жол экен. Бул бороон, чапкын, бул өтө кыйын жол. Бул сенин жолуңан адаштырып жибере турган жол. Эгер точно бара турган жериңди билбесең, бороон болуп атат дейли, кар жаап атат, бороон. Айылда ушундай болгонбу силерде? Басайын десең, алдыңан шамал урган кар, анан бороон да. Бирок сен бара турган жериңди бассаң, ошондой кар бороондо да сен жетесиң, правильно? Ошон үчүн биз бара турган жерибизди точно билбеген үчүн аябай туман болуп баштаганда, биз аябай катуу шамал болуп баштаганда, шамал айдаган жака карап жөнөйт экенбиз. Э, жеңилирээк экен, ушул жака баса берейинчи деп. Ол шамал айдаган жака барсак, ол жакта, может быть, сен каалаган жашоо жок болуп калышы мүмкүн. Кээ бирки адамдар ошол шамалдын айдаган жагы менен кетип атып, азыр бир жерге келип калды дагы, ошол келген жери азыр не устраивает. Жылдар өттү да, келди бир жерге, ошол жашоо азыр устраивать этпей калды бир аз. Было бы хорошо, если чуть жакшыраак болгондо жакшы болмок деп коюп, эми аябай болбосо дагы элестетип отургандар бар. Баардыгынын арасында мен да ушундай болчумун 30 эле жашка чыккан кезде. Ошон үчүн биз биринчи очередь билишибиз керек четко эмне каалайбыз, эмне каалайбыз. Ону жазыш керек, жазыш керек. Эми Рамазанга четко билип алдык каяка барарыбызды. Экинчи момент, бизде экинчи момент мечта, анан цель. Цель деген максат. Ушул жака барам деп максат коебуз. Экинчиси максат коебуз. Мечта, бара турган жерди билебиз, максат коебуз. Максат коебуз, жолдорду тандап баштайбыз. Цель койгондо уже конкретно бөлүп баштайбыз. Рамазанга Анардан келе турган ар кандай жол бар. Бияктан, ооба, КБК жак менен айланып келсе болот, бияк менен келсе, ар кандай жол менен келип ушул жерге жетип келсе болот э. Биринчиси пешком келсе болот, экинчиси маршрутка менен келсе болот, үчүн маршрутканын дагы бир канча маршруткалар Рамазанга чейин алып келет. Бирөө айланып келет, бирөөнү келип жолдо түшүп калып, экинчисиге отуруп келсең болот пересадка менен да. Үчүнчүсү такси менен келсе болот. Үч жол бар. Биз кайсы жолду тандайбыз? Кайсы жолду тандайбыз? Выгодно. Мындай айтайлы, оптимальный жолду тандайбыз, правильно? Орусча айтканда, самый оптимальный жолду тандайбыз. Ошол бара турган жерибизге жетиш үчүн самый оптимальный жолду тандайбыз. Такси менен келсек, түз алып келет, тезирээк болот, бирок кымбатыраак да. Пешком бекер почти, бирок аябай көп убакыт кетет, көп күч кетет. Маршрутка менен 22-маршрутка келет дейли, мисалы да, мен билбейм, 43-маршрутка келет, 18-маршрутка келет да. Ошолордун арасынан тоже көп айланбай турганыраак, базарга кирип чыкпай турганыраагын тандайбыз, правильно? Правильно. То есть ошол нерсе мына цель деп аталат. Мына ошол нерсе цель деп аталат. Экинчиден, мечта бар, цель бар. Эми эмне кылабыз? Аракет. Мен айтам, жакшы жашаш үчүн эмне керек десем, бирөө айтат, аракет кылыш керек. А биз 40 жылдан бери эмне кылып жүрдүк? Аракет кылбадык беле? Көчөгө чыгып, любой бирөөдөн сураңыз, эмне кылып атасыз? Аракет кылып жүрөт баардыгы, бирок олор максатсыз, цель жок аракет кылып атат. Бара турган жерин билбей эле чыгып алып кетип атат, аракет кылып атат да. Баары жетпейт, ол аракетиң сага эч нерсеге жеткирбейт. Максат менен, цель менен анан аракет кылсак, ондо жетет экенбиз. «Не нарушайте порядок» деген бир сөз бар экен орустарда, ону аябай сонун айтып берди. Баардык нерсесин биз по порядку жасасак, ошондо желаемый жакшы результат алат экенбиз. Муну бир Юрий Кириченко деген бир салыштырган сөзү бар, аябай сонун. Даже биз туалетке барганда биз по порядку жасашыбыз керек экен, болбосо, кечирип коюңуздар за выражение, биз булганып алат экенбиз. Туалетке барганда биз турабыз, жөнөйбүз, барып биринчи туалеттин эшигин ачабыз, киребиз, баардык иштердин баарын бүтүрөбүз акырындап да, ачабыз, киребиз. Ошону буздук дейбиз, биз биринчи ишти бүтүрдүк, анан туалетке жөнөдүк. Көрдүңүзбү, бир эле нерсе, сразу, кечирип коюңуздар, сразу жыттан. Чтобы жыттанбаш үчүн биз по порядку жасасак, аябай жакшы экен. Ол эми болгон иш, ону баардыгы билет. Ошол эле сыяктуу мына жерде жүздөгөн адамдар аракет кылып жүрөт, миңдеген адамдар аракет кылып жүрөт, миллиондогон адамдар аракет кылып, бирок желаемый результатка жетпей атышат, потому что эмне үчүн аракет кылып аткандыгын көп түшүнбөй атат адамдар. Мына бул иш деген, мына бизнесте эч кимде начальниги жок, бир да адамдын башчысы жок бул иште, бир да адам. Биз эмнеге көнгөнбүз? Мисалы, мына жерде акам отурат, 40 жыл каттады, ушундай системага көндүрүп койду бизди. 40-40-40 деген система бар. Мына 40-40-40, 40 жыл иштешиң керек. Бир жылда 40 неделя иштешиң керек, анан 40 доллар же 4000 сом пенсияга чыгышың керек. 40-40-40, правильно? Мына система бизди эмне кылды? Зомби кылды. Адамдар каяка жөнөгөнүн билбей эле, тупо эле ушул системанын ичине кирип алып эле айланып атат. 40-40-40-40-40-40, просто и все. Мына вообще бир жумасына 40 саат иштейсиң, 8 күндөн, 8 сааттан 5 күн болсо, 40 саат иштешиң керек. Бир жылда 40 неделя иштешиң керек, 40 жыл иштешиң керек, анан 40 доллар пенсияга чыгышың керек. Болду. Тобо кылдым, тобо кылдым, көбү пенсияга жетпей эле өлүп кетти. Пенсияга бир жыл калган экен да, аттаңа деп отуруп атат адамдар, правильно? А кээ биркилер жетип эле өлүп калып атат. Тобо кылдым, тобо кылдым да. А кээ биркилер жеткениге нааразы болуп. Кечээ, мисалы, иштен чыксам, үйдөн чыксам, биздин үйдүн алдында почта бар. Жылыга мындай ар ай сайын, ай башталганда 10уна жакын ошо почтанын алдында кары картаң, ушунун баары ушул жерде турушат. 5000 сом пенсиясын алам деп бичаралар турат ошол жерде. 40 жыл мээнет кылышты баягы пенсияга, 40 жыл. Эми ошо 40 жыл мээнет кылган пенсиясынан бир без очередь жакшына жадырап жайнап берип койбойт да. Ошонусун алыш үчүн эми бичаралар таманынан сызып өтүп, ошол жерде таштын үстүндө отуруп алып, бичара очередь күтүп, ошол жерде отурушат да эмичи. А сен кандай жашоо каалайсың? Мен ондон корком, мен ошондойдон корком, ошонун көзүн карап отуруп калыштан корком мен лично. Ошон үчүн бул башка бир система да, бул башка бир система экен. Ошон үчүн ушундай экен. Мынакей, 40-40-40-40-40-40-40. Эртең менен ишке барат, кечинде иштен келет, эртең менен ишке барат, кечинде иштен келет, эртең менен ишке барат, кечинде иштен келет, эртең менен ишке барат, кечинде иштен келет. Болду. 40 жыл кантип өтүп кеткенин билбейт өзү. Пенсияга чыкканда конкретно анан кийин ошол жерде анан башталат разочарование. Баардыгы 40 жыл күткөн нерсеси түшүмүн алганда анан кийин түшүнөт. Мына, көрдүңүзбү, мына жерде мечта жок. Ушунча зомби кылды бизди, мечтать эткенди жаман деп үйрөттү. Ол болбогур нерсе деп. Мечтать полезно, не вредно дейби, эмне дейт? Мечтать не вредно, но бесполезно. Но бесполезно деп коет, чтобы адамдар мечтать этпеш үчүн, правильно? Ошон үчүн ушундай нерсе: мечтать надо, это очень полезно, это и не вредно, и очень полезно. Мындайынча айтканда, биз мечтасы жок адамдар опасный, коомго угроза. Тобо кылдым, тобо кылдым. Мечтасы жок, койгон чоң максаттары жок адам, ошодон террорист чыгат, ошодон уру чыгат, ошодон башка чыгат. Жакшы жашоо каалап, жакшы мечтасы бар, четкий цели бар адам. Ол никогда ондой жолго түп түз изүн ишин кылат. Жолун биле турган болсо, мына. Мечта, цель и аракет. Аракет десе эле, бизде тон тоңкоруп салган аракет эмес. Сен күнүгө офиске келдиңби, аракет. Азыр келип отурганың ошол өзү аракет. Көрдүңүзбү? А мына иште мен ушунчалык ишенем, сиздин ар бир кадамыңыз үчүн акча төлөнөт. Ар бир кадамыңыз. Сиз азыр жасап аткан кадамыңыздын акчасы да төлөнөт, ол бирок бир учурда, эгер чыдап аягына чыга алсаңыз, төлөнөт. 3 жыл мурда, 4 жыл мурда мен күн сайын офиске каттаганмын. Күн сайын офиске каттадым. Күн сайын офиске каттадым. Бир күндө, мисалы, сиз 8 саат иштесеңиз, обычный иште, мамлекеттин ишинде. Мен бул күн бир күндө 12 саатка чейин убакыт кетиргенге аракет кылдым ушул жер үчүн. Неге дегенде, мен каяка убактымды кетирип атканымды жакшы билдим да. 12 саат убакыт кетирип отурдум бир учурларда. Стоило? Кантип ойлойсуздар? Азыр мен алып аткан акчаны айтканда. Стоит? Стоит, правильно? Ошон үчүн үй менен Рамазанды унутпаңыз. Үй менен Рамазанды унутпаңыз. Өзүңүздүн бара турган жериңизди бүгүн барып тактаңыз, четко тактаңыз. Эмне каалайм вообще жашоодон? Кайра бир ойлонуңуз. Переосмысление дейби? Адам отуруңуз да ойлонуңуз. Эмне кааладыңыз эле? Азыр ойлоно албай атсаңыз, себеби мечта өлүп калган көп адамдарда. Жаш өткөн сайын мындай деген бир макал жаттап алат. Эми ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет экен депчи. Эми ойлогон ойду эми кыстаган турмуш жеңди деп. А ошо кыстаган турмуш ошолорду жеңет. Жеңдирбейм деп согушсаң, жеңе албайт экен. Ол бирок жаман кыстайт. Ушу жеңил колун көтөрүп аз жерден каласың, ушунча кол бутун кайрып, душить этип кыстайт да ол кыстаган турмуш. Мени да аябай кыстады. Эми мени көргөндө кыстаган турмуш кыйла качып өтүп калды. Сиз айына 400 000 акча алып калсаңыз, турмуш көп деле сизди кыстабай калат. Бу жактан айланып өтөт. Сени кыстайт. Себеби сен ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет деген макал жаттап жүрөсүң да. Анан ошол ишенет, ушуну кыстайын азыр дейт. Мурдун суун агызып, энесин көрсөтөйүн, азыр ушуну кышташ керек. Мени көргөндө ол качат, ол миңге коюп качат. Ана көкпет ол ого жолого бекер убактың кетет. То есть мына почему мечта жок? Потому что биз ушундай болуп жеңилдик постепенно. Ойлогон ойду эми кыстаган турмуш жеңет экен. Канча ойлорду ойлодуңуз эле сиз? 13 жаш, 14 жашыңызды ойлоп көрүңүз, өзүңүздүн жаш мезгилиңизде. Менин оюмча, сиздин деле ошол 13, 12, 13, 14 жашыңыз эсиңизден чыга элек. Менин до сих пор эсимден чыга элек. Мен ушу кошунамдай кылып үй салгым келген, аябай сонун болчу үйү, да? Мен жакшыныраак кийим кийинип жүргүм келген, элементарно. Мен бир печенье алып көп ошону жеп тойгум келген, конфетке тоё жегим келген, мисалы да. Просто дасторкон салынып турса, ошонун үстүндө бир канча нерсе жайнап турса деп каалаганмын, ушул сыяктуу нерселер. Бирок жаш өткөн сайын ошол нерсенин баардыгы чоңоет экен, чоңоет экен. Эгер сиз жеңилип калбасаңыз, онун баардыгына постепенно жетип, жетип, дагы чоңураак нерселер келе берет экен. Өзгөрүшү мүмкүн да мечта. Азыр сен бир нерсе мечтать этип турган болсоң, айлыгыңа жараша мечтать этесиң. Мечта десе, көп адамдар айтат: «Какой мечта? Биз каяктарга барып үй салып келип атабыз? Быйылкы жылы Багамский островго барабыз, быйылкы жылы Турцияга барабыз, Францияга барабыз, Туниске барабыз, Парижге барабыз быйылкы жылы. Эртең Чехия, Прагага кетип атабыз, Венгрия, Будапешт, Нерехази деген шаарларына барабыз». Канча мамлекеттерге быйылкы жылы эле уже барып келебиз да, мисалы. А ким ошондой мечтать эте алат? Аласыңбы ошондой мечта? Эте аласыңбы? 10 000 сом айлык алсаң же 5000 сом пенсия алсаң, каяктагы мечта? Каяктагы мечта? Өзү реально карай турган болсо. Бирок ошондой болсо дагы мечтать эткенге аракет кылыңыз. Жок, мен мынаны кааладым эле. Все, точка. Бүгүн токтодум мына. Кетип атпайбы, же толпа менен эле кошо кете бербей, бүгүн токто дагы айт, э, силер өзү каяка кетип атасыз? А бара бергиле, мен башкараак жака барам деген сыяктуу мамиле жасаш керек өзүңүздүн келечегиңизге, дальше калган өмүрүңүз үчүн күрөшүш керек. Эч качан кеч эмес. KFC деген дүйнө жүзү боюнча таралган сеть бар, ошонун основатели 71 жашында KFCни основать эткен. Азыркы мезгилде укум тукумуна калтырган долларовый, миллиарддаган доллар калтырып кетти ошол киши. 71 жашында бизнесин түптөгөн, 71 жашында. Көчөдө бомж болуп жашаган ол киши. Эч нерсе, адамдардан 1 доллар сурап жүргөн мезгилдери болгон өзү. Да? Акыры ушу 71 жашка чыкканда ошондо отуруп ойлонгон: эмне менин колумдан жакшыраак келет өзү деп. Көрсө, тооктун этин бышырыш келет экен, кууруш. Тооктун этин кууруш онун баарынан алдап өтөт экен да ол боюнча. Все, отурду да, ошону кууруп, бир жерден эптеп бир бутик ачып туруп баштады, ошол жөнүндө окуп көрүңүз. Дүйнө Полковник Сандерс. Да? Сандерс, э? Полковник. Полковник Сандерс. Полковник Сандерс. Отслужил честно. Пенсияга чыкты. Пенсияга чыккандан кийин эч кимге керек эмес болду, аны таштап койду. Эч кимге керек эмес пенсияга чыккандан кийин. Тооба кылдым, тооба кылдым, ушу тезирээк өлсө экен, ушу башыма бала болбой дейт. Ай сайын акча төлөй берип, бекер эле инвалид багып надоел болдум дейт аны. Мындайынча айтканда. Эч кимге керек эмессиң да. Анан ушундай болду. Отурду дагы, токтотуп туруп ишти баштадым мен. Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн мен жаңы айттым. Ийгилик менен сиздин турган ордуңуз менен, сенин турган ордуң менен ийгиликтин ортосу болгону жети кадам. Биринчи кадам — бул токтоп, бар жогун токтотуп туруп бир ойлонуп көр. Каяка кетип өзү депчи. Кандай жашоо кааладым мен? Ошон үчүн мен азыр ресторан куруп атам. Мен азыр мен эң сүйүнгөн нерсем — мен балдарым үчүн келечек. Биз 11 бир тууганбыз. Мен 10-унчусумун үйдө. Алты эжем бар. Төрт акам бар. Беш эжем, бир карындашым, төрт акам бар. Менен чоң. Апам всегда айта берет эле да. Анан ошо кыздарыма, бичара бирөөнүн адамы, кыздар бирөөнүн адамы экен да. Анан ошо кызыма жардам берсин. Мындай деген сөзү бар эле. Аттың, ушу көзүмгө жетип эле турат, колумдан келбей атат да дей берет эле. Ушундай дейт. Мен ушундай түшүнүк пайда болду, кыз бирөөнүн адамы экен, ого поддержка кылыш керек экен деп. Түшүнүк менен калды да азыр. Менде үч кызым бар. Азыр ошолордун тою болсо, ушундай оюм бар да. Бирден үйдүн ключун подарить этип коеюн деген оюм бар. Сатып жейсиңби, жашайсыңарбы, өзүңөр билгиле, мына тоюңарга деп. Көзүмгө жетип турат, колумдан келбейт деп отургум жок. Эми олордун мезгилинде эч ким мындай кылган эмес да, түшүнгөн эмес да жашоону. Союздун адамдары, правильно? Мына. А балдарыма, кудай кааласа, жакшы тарбия берип туруп, 18ге жеткенде бир тебешке чыгарып коюш керек. Все, ишимди кылайын дальше. Балдар өзү кылсын. Правильно? Ого жарашат, любой нерсе жасаса. Кыздарга болбойт, ого поддержка керек экен. Менин оюмча да, мисалы. Мына. Аябай керек болуп, ушунчалык амбициозный болсо жаңы бала. Балаң өтө керек болуп турса. Ончо мынча кичине поддержка кылып, бир түртүп койгонго тоже картина бар, кудайга шүгүр, эртең. Коркпойм. Эң негизги мени мотивация кылган менин мечтам — мен балама пример болушум керек. Балама пример болушум керек. Мен балама пример болушум керек. Менин балам менен совет сураш керек. Эмне кылайын деп. Түшүндүңүзбү? Ошон үчүн бул сыяктуу нерсе. Мына менин лично ичимдеги нерсем, мен жарылып атам да, мени ойлонткон нерселер. Потому что менде беш балам бар, и балдарым уже мына көз ачып жумгуча чоң кызым уже 13 жашка чыгып калыптыр. Страшно карасаң, уже чоң кыз болуп. Анан 5 жылдан кийин уже, пожалуйста, башталды баардык айбайдын баары. Той, башка.